Комиссиянын ишин йылдык план боюнча алып барайын деп биздин йылдык планыбыздын комиссия рейси Расылбек. Биздин инде комиссия отурушлары кирген биркитмелерге карап өткөрүлө. Биз инде авылларга чыгабыз, дайыма жүрүп турабыз, сүйлөшүүлөр алып барабыз. Инде авыл халкы менен да түрлүчө кабыл этейин деп койсу аңлап ишин иштеп коеюн деп койсун, энди 2 тапкыр 3 тапкыр барып аңлатуу иштери алып барабыз. Инде биз инде орундарга чыккач капка алдындагы техникаларга, тийишсиз шөп калдыктарына кароосуз жүргөн балдарга биринчи чиратта кесетүү ясыйбыз. Кесетүү өтөлмөгөн учуракта биркитме негизинде башка биркитмелер түзүбүз. Сонун энди анда комиссия рейси менен комиссия отурушу өткөрүп штрафлар салабыз, энди кесетүүлөр ясап жиберебиз. Umuman administrativ комиссия өзүнүн ишчәнлегинде райондагы тәртип һәм санитария гигиена таләпләренә даими игътибар бирә. Инде штраф күләмнәренә килгәндә, штраф күләмнәре коопертив негизинде 2000 сумнан башлап 3000 сумга кадәр салына. Инде әгәр бу кеше ел дәвамында кабаттан бөлә икән, кабаттан беткән очракта штраф күләме 3500 башлап 5000 кадәр инде.